Kırgız beyligi migrantar tarabını talaşıp Rossiyaga basındı küçöttü. Kırgızstan Rossiya tarabынан migrantar boyunca makıldaşunun atkarılbay жаткандыгына байланыштуу ЭЭП сотуна арыз менен кайрылды. Жогорку кеңештин эмгек, саламаттыкты сактоо, аялдар иштери жана социалдык маселелер боюнча комитетинин жыйынында жарандарды милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун төрагасы Азамат Муканов жарандарды медициналык камсыздандыруу мыйзам долбоорун талкуулоонун жүрүшүндө билдирди. Комитеттин мүчөлөрү Россия Федерациясындагы эмгек мигранттарын медициналык жардам алуу үчүн полистерди берүү аркылуу колдоо иштери кандай жүрүп жаткандыгына кызыгышты. ЭЭПке мүчө 5 мамлекеттин ортосунда эмгек мигранттарына байланыштуу макулдашуулар бар. Бирок бүгүнкү күндө Россиялык тарапы бул макулдашуунун 96-97 беренелерин бузуп, эмгек мигранттарынын үй бүлө мүчөлөрүнө милдеттүү медициналык камсыздандыруу полистерин берүүдөн баш тартууда. Кыргызстан ЭЭП сотуна доо арыз берди. Сот иши жүрүп жатат. Чечим 2 жуманын ичинде чыгат деп күтүлүүдө. Kırgızstan Rossiyadan kirdi çıktı kılbasa dele migranttарды көзөмөл рейстеринен чыгарууну суранды. Бул маселени Тышкы иштер министринин орунбасары Алмаз Имангазиев РФтин миграциялык кызматынын өкүлдөрү менен жолукканда көтөргөн. Рейстерден чыгуу үчүн такталган процедура же атайын механизм жок болгондуктан мекендештери кыйналып жаткандыгы белгиленген. Кыргыз тарап мигранттарды онлайн каттаган аминат тиркемесин Москва шаары менен облусунда гана колдонсун деп чектелбестен Россиянын башка ири шаарларында да жайылтууну суранышкан. Аталган жолугушуу Борбор Азия жана Россиянын Тышкы иштер министрлигинин орунбасарынын биринчи жыйынынын алкагында өткөн. Борбор Азия өлкөлөрү Россияга азык-түлүк аркылуу басым жасоодо. Бул тууралуу Insider Telegram каналы жазып чыкты. Өзбекстан, Тажикстан жана Кыргызстан баа жана логистика аркылуу кысым көрсөтө баштагандыгы айтылууда. Инсайдерлик маалыматтарга ылайык бул өлкөлөр картошка, пияз, помидор жана бадырың сыяктуу негизги жашылчаларды Россияга жеткирүүнү кескин кыскартты. ФТС жана Айыл чарба министрлигиндеги булактардын маалыматына караганда январь айында Борбор Азиядан экспорт көлөмү 60-40%га чейин азайган. Бул арада түшүм жетиштүү жыйналганы тартышка реалдуу себеп жок экендиги белгиленет. Агрардык тармактагы инсайдерлер бул кадамды макулдашууларды мажбурлап алуу үчүн жасалган атайын аракет деп баалашууда. Маалыматка ылайык Өзбекстан картошканы экспортуну азайтты, Тажикстан пияз менен сарымсакты дээрлик 2 эсеге кыскартты, Кыргызстан помидорду жеткирүүнү 3-төн 1-ге кыскартты. Расмий түшүндүрмөдө логистикалык жана аба ырайынын коркунучтары айтылууда. Бирок иш жүзүндө жүктөр Ташкентте жана Бишкекте кампаларда токтоп турганы кабарланууда. Натыйжада Россиядагы перекресток жана магнит сыяктуу соода түйүндөрүндө баалар өсүп, айрым товарлар тартыш боло баштаган. Маалыматка караганда бул басым Москва миграциялык саясатты катууланткан шартта күчөгөн. Россиянын ички иштер министрлигинин ичиндеги булактар Борбор Азия өлкөлөрү ШОС алкагында аракеттерин макулдашылып жаткандыгын, Россиядагы болжол менен 2 миллион жараны үчүн эрежелерди жумшартууну талап кылып жаткандыгын моюнга алышкан. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Франция парламенти 15 жашка чейинки балдарга социалдык тармактарды колдонууга тыюу салган мыйзам кабыл алды. Франциянын улуттук жыйыны 15 жашка чейинки балдарга социалдык тармактарды колдонууга тыюу салган мыйзам долбоорун колдоду. Эми документти Сенат карайт.
Бул демилгени президент Эммануэл Макрон ачык колдоп, балдардын мээси америкалыктарга да, кытайлык платформаларга да сатылбайт деп айтты. Макрон мыйзам 1 сентябрдан тарта балдар менен өспүрүмдөрдү коргой башташы керек дегенди билдирди. Эгер мыйзам толук кабыл алынып күчүнө кирсе, Франция дүйнөдө балдарга састырмактарга колдонууга тыюу салган экинчи өлкө болот. Биринчи болуп мындай кадамга Австралия барган. Бул чечим Европа коомчулугунда чоң талкуу жаратты. Бир тарабы балдардын психикалык саламаттыгын коргонууну колдосо, экинчиси тыюуну айланып өтүү оңой болоруну айтып жатышат. Украинада дагы бир ири шаар коркунуч алдында турат. Орус аскерлери күн сайын алдына жылууда. Запорожье шаары түздөн-түз коркунуч зонасына кирип бара жатат. Бул тууралуу учкусуз учуучу аппараттардын бөлүгүнүн Б-12 офицери Константин Ревский билдирди. Анын айтымында Запорожье багытындагы фронттогу абал өтө оор жана күн сайын начарлап жатат. Орусиянын аскерлери шаарга акырындап жакындап, артиллерия менен түз аткылоо мүмкүнчүлүгүнө жетүүнү көздөп жатышат. Фронт сызыгы менен Запорожьянын ортосундагы аралык жай бирок тынымсыз кыскарууда. Душмандын негизги максаты облустук борборду стволдук артиллериянын радиосуна киргизүү. Фронт сызыгы менен Запорожьянын ортосундагы аралык жай бирок тынымсыз кыскарууда. Душмандын негизги максаты облустук борборду стволдук артиллериянын радиосуна киргизүү. Эгер бул ишке ашса, шаарды абдан оор мезгили күтөт деди. Ревскийдин айтымында орус күчтөрү бир эле учурда түштүк жана чыгыш тараптан жылып келүүдө. Бул багытта буга чейин Гуляйполе шаары алынган, алдыга сүрүлүү уланууда. Адистердин эскертүүсүнө караганда, эгер жакын арада чечкиндүү чаралар көрүлбөсө, Запорожье толук кандып прифронттук шаарга айланып, калк үчүн коопсуздук абалы кескин начарлашы мүмкүн. Израилдин чыныгы жүзү көргөзүлдү. Маалыматтык согуштун бети ачылды. Израилдик аял Ирандагы нааразычылыктын курмандыгы болуп чыкты. Израилден жараны жергиликтүү телеканалдан өзүнүн сүрөтүн көрүп, таң калыштуу жагдайга туш болду. Телесюжетте ал Ирандагы нааразычылык акцияларынын курмандыгы катары көрсөтүлгөн. Бирок чындыгында бул аял Иранда эч качан болгон эмес. Маалым болгондой, сүрөт такыр башка контекстте тартылган. Бирок Израилдин маалымат каражаттары аны пропагандалык материалга айлантып, Ирандагы окуяларга байланыштырып жиберишкен. Бул окуя маалыматтык согушта чындык экинчи планга жылып, негизи курал катары манипуляция колдонууларын дагы бир жолу көрсөттү. Мындай жөнөкөй жарандарда байкалбай туруп куралга айланып кетиши мүмкүн экени анык болду. Эксперттер белгилегендей, жакынкы чыгыштагы маалыматтык кармаш барган сайын ыплас ыкмаларга өтүүдө. Ал эми фейк жаңылыктар коомдук пикирди калыптандыруунун кадимки куралына айланып бара жатат. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коңгуроо чалды. Нипах вирусу өтө кооптуу жана али толук изилдене электиги айтылды. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму адамзат үчүн олуттуу коркунуч жаратып жаткан нипах вирусуна байланыштуу шашылыш эскертүү жасады. Уюмдун Женевадагы өкүлдөрү бул вирус али да начар изилденгендигин жана каалаган учурда жаңы очоктор пайда болушу мүмкүн экендигин белгилешүүдө. Адистердин айтымында, нипах вирусунун табигый булагы жарганаттар, алар Индиянын жана Бангладештин бир катар аймактарында кеңири таралган. Бул болсо вирус жаныбарлардан адамдарга кайра-кайра өтүп турушу мүмкүн дегенди билдирет. Эң кооптуусу, вирус адамдан адамга оңой жугат. Ошондой эле жаныбарлар аркылуу же булганган азык-түлүк менен да жугуу коркунучу бар. Учурда бул вируска каршы вакцинада атайын дарылоо ыкмасы да жок. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун баалоосу боюнча, нипах вирусунун өлүм көрсөткүчү 40%дан 75%га чейин жетет. Оору адатта жогорку температура, катуу баш оору менен башталып, оор учурларда мээнин сезгенине жана кыска убакытка комага түшүрүүгө алып келет. Демек, саламаттыкты сактоо уюму азыркы учурда бул вирус кооптуу экендигин, айыктыруучу дары жок экендигин айтып, элдерге катуу эскертүү берип чыкты. Ядролук согуштун коркунучу дагы да жакындады. Окумуштуулар түзгөн кыямат сааты деп аталган саат дагы 4 секундка жылдырылды. Азыр адамзат глобалдык кыйроого тарыхта болуп көрбөгөндөй жакын абалда турат. Бул саат 1940-жылдан бери жүргүзүлүп келет жана эксперттердин баамында бүгүнкү көрсөткүч эң кооптуу чек. Адистер сааттын алдыга жылышын бир нече негизги фактор менен түшүндүрүшөт. Алардын катарында ядролук куралдуу жарышынын кайра жанданышы бар. Айрыкча News Start сыяктуу келишимдердин бузулушу абалды курчутту. Мындан тышкары, ядролук державалар катышкан куралдуу жаңжалдар, климаттык кризистин тереңдеши, биотехнологиялар менен жасылма интеллекттин өнүгүшү, көзөмөлсүз
террорсүз өсүшү жана да олуттуу коркунуч катары бааланууда. Далушулардын баары ядролук согуштун жакындоосуна алып келүүдө. Эксперттер ошондой эле эл аралык кызматташууну алсыраткан улуттук авторитардык режимдердин күчөшүнүн өзүнчө тобокел деп эсептешет. Демек, дүйнөдө авторитардык режимдер көбөйгөндүгү да ядролук согуштун алып келүүсү мүмкүндөшүүдө. Видеону аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Сиздер менен ар дайым Кудай Бек Шамиров болду. Кийинки видеодон көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.